көрсөтүүнүн демөөрчүсү Адниксбет компаниясы сылк аркылуу кирип өз утушка ээ болуңуз. Сизди 100% бонус күтүүдө. Бүгүнкү берүүбүз Куудул Тынар Курбаналиев тууралуу болмокчу. Видеону баштардан мурда баарыңыздардан суранып кетебиз. Эгерде биздин каналда биринчи жолу болуп жатсаңыз, анда подписка басышын басып коюңуз. Бул сиздин бизге кошкон эң чоң салымыңыз болот. Баарыңыздарга чоң рахмат. Ал азыркы куудулдардан сатираны ийнине жеткире аткарганы менен өзгөчөлөнүп келет. Анын Чабан аттуу сатирасы коомчулукта кызуу талкууга алынган. Бул сатира көрүүчүлөргө жакканы менен айрым саясатчылардын кокосуна сайылган тикен болуп, куудулду телефон аркылуу опузалаганга чейин барышыптыр. Эмесе кадырман көрөрман, куудулдун атактуулукка карай аттанган жолун өзүнүн жана жакындарынын баяндоосунда бирге угабыз. Тынар Курбаналиев: атамдын көзөткөнчө иш кылган жокмун. Кээ бирөөлөрдөй болуп балалыгым мындай болгондо азыр башкача болмокмун деп өкүнбөйм. Балалыгым эң бактылуу күндөр менен коштолду. Ырам аталык атам көзөткөнчө мага бир да жолу жумуш кылдырган жок. Үйдө агаларым иш кылып жатышса, карап өтүп кетчүмүн. Бир нерсе дешсе атам: тыңка балама тийишпегиле, ал өзү билет деп койчу. Эркеликтин кесепети азыр тийип жатат. Анткени такыр кара жумуш кыла албайм. Атамдын көзөткөндөн кийин 2-3 жыл айылда мал багып, чөп чаап жүрдүм. Элдер күнүнө 30-40 сотук жер чапса, мен алардын жарым ишин кылчумун. Мектепте мугалимдерим бир нерсе десе, бул сабакты окуп окумуштуу болбой эле койдум. Мен артист, актер болом деп этин эле айчумун. Алардын көкөйүнө көк таштай тийсем керек. Бир мугалимибиз Тынар Курбаналиев мектепти бүтүп кеткен күнү түлөө өткөрөбүз деп көп айтар эле. Кийин мен элге таанылып, үйлөнгөнүмдө тоюма келип, Тынар мектепте эң алдыңкы окуучу болгон деп айтканда өзүмө өзүм ишенбей туруп калдым. Кийин бул окуяны концерттеримде сатирага айлантып айтып жүрдүм. Диджей болуп жүрүп, кокусунан куудул болгом. Жалал Абад шаарындагы Барпы театрынын жер төлөсүндө дискотека болчу. Ал жерде диджей болуп иштеп жүрдүм. 2001 жылы Курманбек Баатырдын 500 жылдыгын белгилегенге даярданып жатышкан. Режиссер Акылбек Абдыкалыков театрдын жанынан мени көрүп карап өтүп кеткен. Сыртта балдар менен сүйлөшүп турсам, бирөө келип, сени Акылбек байке чакырып жатат деди. Барсам, каякта иштейсиң, сахнага чыккансыңбы деп сурап калды. Диджей болуп иштейм дедим. Сакчынын формасын кийгизип көрүп, буга гримдин да кереги жок экен деп колума 20 баракты карматып жаттай бер деди. Өмүрүмдө 3 куплет ырды жаттабаган жаным, аябай кыйналдым. Ошентип Курманбек Баатырдын 500 жылдыгында сакчынын ролун жараттым. Ошентип театрда иштеп жүргөн күндөрдүн биринде Кубаныч Акем бешелик тобуна жарык музыка берип тур деди. Ошентип гастролибиз Баткенде башталды. Топтогу куудулдардын бири ичимдик ичип алган экен. Рахман аке аны бизде ичкен балдар иштебейт деп топтон чыгарып койду. Алардын койгон концертин көрө берип жаттап алгам. Бул жери мынтип ойносо жакшы болмок деп ойлоп жүрчүмүн. Ал кетери менен ордуна мен кошулайын деп сурансам, Рахман аке аткара алсаң кошула бер деп койду. Эл алдына өзүмдүн стилим менен чыкканда көрөрмандардын кубулуна толдум окшойт. Топко кабыл алып, куудулдук тушоом кесилген. Жакында Жалал Абаддан арак ичип, топтон кеткен байкени көрүп калдым. Мен сизге чай алып беришим керек, себеби сиз кеткенде ордуңузга келгем деп тамашаладым. Сатираларым саясатчыларга жакпай, бешилик тарагандан кийин бир жылдай багытымды таба албай, чыгармачылык кризисте жүрдүм. Издендим, улуулардан кеңеш сурадым. Бул деңгээлге жетишиме Рахман Ырзыковдун салымы чоң. Анын биз аткарып жүргөн чабан сатирасы карапайым элге жакканы менен айрым саясатчыларга жакпаптыр. Өздөрү болбосо да аларга кошомат кылгандар: мындай сатираны ойнобой эле койбойсуңарбы, жолукпайлыбы деп телефон чалып жүрүштү. Аларга сенин шефиңдин атын айтып жатамбы деген жообу атып жаттым. Айрым саясатчылар: азамат, демократия деген ушундай болот деп колумдан кармап куттуктап жатышты. Парламентте отуруп алып, сен эркек эмессиң, катынсың деп бири бирине сөөмөй көзөшсө туура, биз аны сатирага айлантсак туура эмеспи? Өткөн чакырылыштын депутаттарынын бирөөсү Дооронбек Садырбаевди эл артисти дешет, бир да жолу ырдаганын көрө элекмин дегенин уккам. Бул коомдогу оору, аны сатира аркылуу айтып туруш керек.
Алгачкы концертимден түшкөн акчага машина алгам. Алгачкы концертимди 2006 жылы Ош шаарындагы Бабур театрында койгом. Афишаны илип жатып концертти уюштурган байкеге эл келбей койбосун, 2 күн эле берели десем болбой 4 күн деп жазып койду. 4 күн тең залга эл батпай, концерти маншлак менен өттү. Бардык чыгымдарды төлөгөндөн кийин $2,500 киреши калган. Ошол эле жылы жеке концертимди Бишкек шаарында койдум. 2 күн катар эле агылып келип, 2 күн тең залдын отургучтары бош калган жок. Ошентип борбордогу концертимден $6,000 акча түштү. Бабур театрынын директорунун Мерседес үлгүсүндөгү машинасын көрүп, ушундай унаам болсо деп жүрчүмүн. Концертим бүткөндөн кийин ошол Мерседес сатыларын угуп, $5,500 сатып алгам. Жубайым чыгармачылыгымды колдойт. 27 жашымда үйлөндүм. Биринчи жубайым Лилия Абдубайытова менен урош талашы жок эле ажырашкам. Андан бир уулум бар. Азыркы жубайым чыгармачылыгымды колдойт. Телефонума түрдүү каттар келет. Башында аны окуп таарынып ыйлап жүрчү. Азыр түшүнүп маани деле бербей калды. Аялымдын көзүнчө күйөрмандарым телефон чалышса, кандай сүйлөсө ошондой жооп берип коем. Бирөөнүн көңүлүн калтырып катуу тийгим келбейт. Ала көйдөндүк жайым бар. Колумда бар болсо сураганга жардам берем. 30 жашка чыккандан тарта материалдык базамды түптөгөнгө жетиштим. Үстүмдө үйүм, алдымда айдап жүргөн машинам бар. Рахман Разыков, Кудул. Тынар жалганды чындай кылып айтат. 15 жыл мурун Бешилик театрын чогултуп баштаганда Тынар деген бала бар экенин билчү эмесмин. Концертке жарык койгон жакшы оператор керек болуп калды. Тынардын Кубаныч деген бир тууган агасын чакырсам, ал үй бүлөлүү болуп калдым. Гастролго чыга албайм. Иним бар, ошону жиберейин деп инисин жөнөттү. Анан жарыктарын көтөрүп, көзү тостойгон Тынар келди. Концерт бүткөндөн эртеси мен ушул жерде калам. Урсаңыз да өлтүрсөңүз да кетпейм деп үйгө келиптир. Сага орун жок, мага 5 эле бала керек десем, эмне кылсаңыз ошо кылыңыз деп туруп алды. Топтогу бир бала арак ичип мас болуп алыптыр. Ачуум келип, канчалык таланттуу болсоң да ичкендер менен иштешпейм деп кетирип жибердим. Ошентип Тынар каалоосу менен топко кошулуп калды. Жашоодо бурулуш жасоодо бирөө себепчи болот эмеспи? Тигил бала мас болуп айдалып кетпегенде Тынардын тагдыры азыр башкача болуп калат беле. Анын ушундай деңгээлге чыгышына ар бир айдын 6-сы долбоору себеп. 5 жыл Тынар Борончу Абдылда менен ойноду. Силер сахнадагы Тынар деле көрүп жатасыңар да, сахнанын артындагы Тынар тууралуу айтсам, анда жоопкерсиздик бар. Спорт ортосунда 5 эликтен биринчи концертин берип жатсак Тынар жок. 1 саатка жакын концерт күткөн эл кыйкыра баштады. Бир маалда күйүгүп чуркап жетип келди. Көрсөт сумга кирип, эскалатордун тепкичин көрбөгөн жаны ошого түшүп алып ойноп жүрө бериптир. Эң кызыгы, жалганды чындай кылып айтат. Буга да усталык керек да. Мен анысын билип турсам да ишенимиш болуп коем. Тынар Курбаналиевдин улу эжеси Кыздаркан Курбаналиева эниси тууралуу баяндап берди. Эже дагы сөзгө чечен, ар бир сөздү орундуу сүйлөгөн, кодол, энисинен кем калышпай тамашалай билген адам экен. Кыздаркан эже бир туугандардын улуусу болгондуктан учурда эни ордуна эне болуп, сиңди энилеринен кеңешин аябайт. Бир тууган Курбаналиевдер. Кыздаркан Курбаналиева 1960 жылы туулган, үй кожойкеси. Рашид Курбаналиев 1962 жылы туулган, тилекке каршы каза болуп калган. Шарипек Курбаналиев 1964 жылы туулган, дыйканчылык менен алектенет. Кубаныч Курбаналиев 1967 жылы туулган, маданият үйүнүн директору. Рыспү Курбаналиева 1969 жылы туулган, заводдо иштейт. Данияр Курбаналиев 1972 жылы туулган, Орусияда эмгектенет. Тынар Курбаналиев 1977 жылы туулган, кодол. Тынар жагы басылбай ыйлак болду. Тынар туулганда мен 9-10 класста окучумун. Ошто Тынар Аманов деген артист бар. Апамдын боюнда бар кезде ошол артист баштаган топ биздин айылга Тар капчыгай деген спектакль коюп келишкен. Спектакльден кийин ата-энебиз аларды үйгө коноктошуптур. Ошол артисттин атынан апам инимдин атын Тынар койгон экен. Ал төрөлгөндө эле жагы басылбаган ыйлак бала болду. Апамдын колу талганда атам, атам болбой калганда биз көтөрчүбүз. Ыйлай берип бир үй бүлөнү гана эмес, кошуналарды да чарчатчу. Балаңардын үнү басылбайт. Бир жери ооруп жатат го деп кошуналарда келип карашкан күндөр болгон. Айласы кеткен атам менен апам Көкнардын уругун таап келишкен. Ыйлак балдарга урукту оозуна сала койсо басылат экен. Ыйлап келе жатканда эле урукту каймакка аралаштырып Тынардын оозуна сала койсок чын эле уктап калчу.
Тынар кичүү кезинде тарынганды билчемес. Тынарды мен багып чоңойтум. Турмушка чыккандан кийин мага келгиси келди окшойт. 4-чү класстан колума келди. Балалуу болгонумда кичине карылашып жүрдү. Бирок анда да моюну жар бербей араң жасачу. Бир жолу баламды бешикке бөлөп, Тынар, сен терметип тур деп сыртка чыгып кеттим. Артыман эле чыгып келгенден бала айлап жатпайбы? Бар кара деп кайра үйгө киргизип жибердим. Ал деле бала да ойногусу келген окшойт. Бешиктеги баланын үстүнө ыйлаганы угулбасын деп болгон жууркандын баарын жаап салып чыгып кетиптир. Сыртта жүргөнүнөн бала ыйлаган жокпу десем уктап жатат деп койду. Бир аздан кийин үйгө кирсем бешиктин үстүндө төшөк үйүлүп жатат. Балам борголданып тердеп болбой калыптыр. Анан аябай уруштум. Канча урушсак да көзүн тостойтуп тура берет эле. Тарынганды да билбейт. Көзүн алайтып карап кайра өзүңдү качырат. Кышкысын Турсий ичен жүрчү. Кийим кийгенди жаман көрчү. Биз уялып жок дегенде Турсий кий деп кубалап жүрүп араң кийгизчүбүз. Кыштын күнү деле жемпирдин үстүнөн пальто кийип Турсий өтөкчөн көчөгө чыгып кетчү. Ошондо да бир да жолу ооруган жок. Мектепке элдин балдарындай кылып ак көйнөк, кара шым кийгизип жиберебиз. Келе жатканда көйнөгүн бир бала, шымын дагы бир бала көтөрүп, сумкасын дагы башкасы көтөрүп, өзү майка Турсий ичен колуна шымынын корун кармап алып келип калат. Өтө шок бала болду. Өзүнүн эжеси, жеңеси да мугалим эле. Экөө тең Тынардын тентектигинен уялабыз. Бизди жер каратат деп эле отурушчу. Бир жолу айылдагы бир кемпирдин баласын уруп коюптур. Ал үйүнө ыйлап келип, чоң энесине даттанат. Анан ал Тынардын мектептен келчү жолун тосуп, көчөнүн ортосуна чай нанын алып чыгып, баласы менен отуруп алат. Тынар амалкой да болчу. Тегил кемпирдин жолун тосуп отурганын билип калып, үйгө адыр менен келген эсимде. Тынар кандай тентекти кылбасын, атам эч качан урушчу эмес. Жумуртка бышырам деп кошунабыздын бир машина чөбүн үрттүп жиберсе да, атам Тынарга бир сөз айткан жок. Атам ал кишинин чөбүн төлөп берген. Тынар менен Лилия жаман жакшы айтышкан жок. Апам Тынарга Бишкектен үйлөнбөйсүң, сырттан албайсың, ушул эле тегеректен алып берем дей берчү. Баары бир Тынар жеңди, сүйлөшкөн кызы диджей Лилия Абдубайтовага үйлөндү. Баарыбыз сүйүндүк. Лилия кечкисин Арзуу деген уктурууну алып барчу. Үнү да бир керемет. Абысыным экөөбүз угуп отуруп ыйлап талчубуз. Эртеси дагы радио угуп отурсак, сүйлөп жаткан кыз өзүн тааныштырып, Лилия Абдубайтовамын деп калды. Күндүзү угармандарды күлдүрүп, төңкөсүн ыйлаткан бул кандай кыз болду экен деп суктанат элек. Кийин Лилия бизге бүлө болуп калды. Аябай сүйүндүк. Сырттан алып бербейм деген апам Лилияны жакшы көрдү. Лилия да апамды жакшы көрчү. Эмне болду билбейбиз. Бир балалуу болгондон кийин экөө ажырашып кетишти. Баарыбыздын ичибиз атышты. Апам ажырашпагыла деп бир топ аракет кылды. Бирок тагдыр экен. Бири сөгүп, экинчиси каргап ажырашкан жок. Көчөдөн көрүшүп калганда азыр деле бир жакшы учурашышат. Былтыр апам ооруп ооруканага жатып калганда Лилия баласын алып учуп келди. Лилия келгендин эртеси апам узап кете берди. Азыркы келинибиз да жакшы, көз тийбесин. Тынар апамды тартыптыр. Бул баланы кодол болот деп эч кимибиз ойлогон жокпуз. Мектепти аяктагандан кийин Жалал-Абаддагы медреседе 3 ай окуп, Барпы театрында иштеген инимдин жанына барып алды. Кийин Рахман Разыковторго кошулуп кетти. Бешилик тобу менен алгачкы жолу сахнага чыкканда терими батпай сүйүндүм. Атам сөзгө жок, жоош адам эле. Тынар апамды тартыптыр. Анын жанында жооп бере албай тайсалдап калчу. Бир жолу апамды машинасына салып келе жатып, посттон өткөндүгү үчүн 45 сом төлөшү керек болот. Постто турган бала Тынарды таанып акча албай коет. Анда Тынар: «Апа, көрдүңүзбү? Балаңыздын баркын. Акча алган жок», дейт мактанып. Анда апам: «Көрдүм 45 сомдук баркыңды», дептир. Тынар Курбаналиев. Бир туугандарым мени дале жаш бала көрүшөт. Мен 5 уул, 2 кыздын кенжесимин. Экинчи агамдын көзү өтүп кеткен. Баарынын ортолору 2 жаштан. Менден улуу агам экөөбүздүн аралыгыбыз 5 жаш. Ошон үчүнбү же баарынын кичүүсү болгон үчүнбү 40 ашсам деле баары мени жаш баладай көрүшөт. Эркелетишет, туура эмес болсо урушушат. Апамдын көзү тирүү кезде апам менен сүйлөшүп, баарын апам менен кеңешчүмүн. Азыр улуубуз кыздаркан эже менен көбүрөөк кеңешем. Үйүнө тез-тез барып турам. Куудулдук өнөрдүн арты менен эмнеге жетиштиңиз? Жараткан берген таланттын арты менен азыр көптүр көрүүчү чогултум. Кээ бирине жактым, кээ бирине жакпадым. Элден урмат сый көрдүм. Россияны айтпай эле коеюн. Корея, Туркияга чейин барып, элибизге күлкү тартуулай алдым.
Кудай мени ушундан айырбасын. Апам да мени сахнадан, эфирлерден көрүп, сыймыктанып жүрдү. Бир жерге барса, тынардын энеси деп жылуу мамиле жасап, сый үстүндө болуптур. Ушул нерсе мага чоң сыймык алып келди. Апам телекке каршы, 2 жыл мурун дүйнөдөн өтүп кетти. Ал эми атам менин белгилүү адам болушумду каалап, сыналгыдан бирөөлөр чыкса, мени да ошол жактан көргүсү келчү. Телекке каршы, мага эфирге чыгууга мүмкүнчүлүк болбогонго чейин каза болуп, менин жетишкендиктеримди көрбөй калды. Кудулдук менен үй бүлө багып кетүү мүмкүнбү? Биз башкалардай болуп гектарларга жерлерди арендага берип, же бир мекеменин чекесин менчиктештирип алууга мүмкүнчүлүгүбүз жок. Өзүбүздүн эле жаныбызды бакпай, мамлекеттин да киреше булагын толтурабыз. Мисалы, мен чоң сахнага келгениме 16 жыл болду. Орто эсеп менен жылына мамлекетке 100 000 сомдон концерттин салыгын төлөсөм, 1,5 миллион сом пайда алып келген болом. Бул да эң төмөн баа менен эсептегенде. Эми караңыз, галстук тагынып, креслодо отурбай эле элдин көңүлүн көтөрүү менен канчалык мамлекетке канчалык салым кошуп койдум. Бир концерттен 150 000 сом чыгашы болсо, мага 40 000 сом эле калат. Ушундай концерттен той топурдан түшкөн каражат менен гана бала бакыра багам. Жогорудагы берүүбүз Спутник КЖ, Супер КЖ жана Википедия сайттарынан алынган маалыматтардын негизинде даярдалды. Ушуну менен биздин видео аягына чыкты достор. Каналга жазылып, өз ой пикириңизди комментарийге калтырыңыз. Кийинки видео ким жөнүндө болсун, ал нерсени дагы жаза кетиңиз.